Ямайка бийлиги Эбола таркаган Батыш Африка өлкөлөрүнүн жарандарына жана Африкада болуп кайткан чет өлкөлүк жарандарга өз аймагына кирүүгө тыюу салды. Ал эми Африкадан кайткан ямайкалыктар карантинден өтүүгө милдеттендирилди. Ушундай эле чараларды буга чейин Колумбия баштаган 5ке жакын өлкө киргизген эле. Бүгүнкү күнгө карата Эбола вирусунан 4,5 миң адам каза тапты. Донецк аэропортуна кирген күч түзүмдөрүнүн ротасы өздөрүнүн артиллериялык чабуулуна кабылды. Аскерлер толук курамда каза болгону кабарланууда. Эске салсак, бул аэропорт Украин күчтөрү менен жипчилдердин талашына түшүп, мында ок атуу токтобой келет. Гонконг бийлиги митингчилерди сүйлөшүүгө чакырды, бирок алар активисттердин талаптары орундалбай турганын дароо белгилешти. Студенттер менен чогуу отуруп, бири-бирибизди түшүнүүгө аракет кылышыбыз керек дешет митингчилер. 3 жумадан бери митингчилер демократиялуу Пекиндин кийлигишүүсүз шайлоону талап кылып келет. Дүйнөдөгү эң бай адамдар экономикалык кризиске карабай өз мүлктөрүн бир кыйла жогорулатты. Байларга дүйнөлүк акчанын 48% таандык. Миллионерлердин саны боюнча АКШ мурдагыдай эле биринчи орунда, ал эми Орусияда 158 миң миллионер эсептелди. Жалпысынан планетадагы жашоочулардын оокаттуулугу былтыркы жылга салыштырмалуу 263 триллион долларга өскөн.